Садага болоюн, Садыр, мени карап кой, анан чырагым, лампочкам. Мен Кыз-Көл айыл өкмөтүнөн, Карамат айылынанмын. Мен эч жерде иштебейм деле. Мен энемин. 7100 төрөдүм, чоңойттум, Аллага шүгүр. Бул президенттер келгенде жакшы экен, анан кийин айнып кетишет да. Ушу сен айнып атып, садага болоюн, чырагым, лампочкам. Айныбай. Историяны окуп, Айныбай. Өтө нааразы болгон экен. Алла бар, Алла өзү иликтеп алат, ким жесе, өзү кабырда жооп берет, жегендин баягыдай бар дейт. Балам, сен таш ыргытканга аш ыргыт, белиңди бекем буу. Мына ушу турган элдин баары сенин тууганың. Мени сегизинчи балам болуп ал мен. Анан дагы бул жерде азыр бир аял кыргыз жамааты улуттук мамлекет начар иштейт. Начар эмес. Мен бир кызым окутканда, ушунун башчысы сиздин күйөөңүз жок экен деп, 2 жыл, 2-3 жыл контрактын төлөткөн эмес. Азыркы жамандап кеткен аялга ишенбе, ал аялдын өзүнүн күнөөсү бар. А директорлор жебесе, жанагы декандар базарда акча бер, акча бер дейт да, ошонусун билип калган үчүн аны четтетти. Майли, эми жаман жакшы сөз уксам, даттанат элем өзүңө деп даттана турганыбыз келди. Мына, Кудайга шүгүр, элдер. Атыңызды айтыңыз, эже, атыңызды. Мен Назаркулова Гүлнаракан Түркүстанова, Оштун кызы болом, Шакарат деп чоңойгон. Анан кийин рахмат, садык болоюн. Элдин ыкбалы, ырыскысы келди, элдин үмүтү сенден чоң. Белиңди бекем бууп, жакшы бизге кылынбай иштеп бер. Анан мына депутаттарыңды кичине азайтсаң, 75 депутатты эмне кыласың, 50 болсо болот. Молодец. Сен баардык акчаны депутаттар жеп атат, эмне дедиңер? Эй, мына, токтогула, эй, садык болоюн, журналисткаларым, ар ким газың айтып атасыңар. Завод фабрикаларды кургунум, швейный немелерди кетип жүргөн балдар келип, ошого иштесин. Баардыгы багасын, мына, Кудай кааласа, сенден үмүтүбүз чоң. Анан баардыгы дардын айтсын. Майли, сен келдиң, бир жакшы, билбейм, сен шайланганда мен бактылуу болуп ырдагым эле келет, ырдагым эле келет. Сада болоюн, рахмат сага, өмүрүң. Молодец, жакшы сүйлөдүң. Сага мен узун өмүр, чын ден соолук, кажыбас кайрат. Бизге сен 5 жыл эмес, түбөлүк президент бол, түшпөй кой столдон. Рахмат, апа, рахмат. Учурдан пайдаланып мен.